Саламатсыңарбы балдар? Силер менен кайрадан көрүшүп жатканыма кубанычтамын. Мен азыр силерди бардыгыңар сабакка даяр болуп, мени күтүп жатасыңар деп ойлоп атам. Эгерде силер сабакка даяр болсоңор балдар, анда 6-класстын математика китебиңерди ачып, дептериңерди алдыңарга коюп, бүгүнкү сабакка даярдангыла. Биз силер менен буга чейин пропорция деген теманы өтүп атабыз балдар. Эми ушул пропорцияны улантып, бүгүн силер менен проценттер деген теманы өтөбүз. Силер бул сабакта проценттер эмне экендигине түшүнүк аласыңар. Мисалдар иштөө менен алган билимиңерди бышыктайсыңар. Сандардын процентин табууга машыгасыңар. Ошону менен бирде тактыкка тарбияланасыңар. Көп учурларда пропорция проценттер менен иштөөдө колдонулат. Мында эң башкы ойдун элементи болуп сан эсептеле турган болсо, анда берилген негизги санды 100% деп эсептейбиз. Бардыгыңар окуу китебиңердеги 53-беттеги биринчи маселеге көңүлүңөрдү бургула. Бегайымга 20% убакыт азыраак иштөөгө уруксаат берилди. Эгерде анын мурдагы иш убактысы 8 саат 12 мүнөт болсо, ал азыр канча убакыт иштеши керек? Мен бул маселени силерге жөнөкөйлөтүп түшүндүрөйүнчү. Эгерде Бегайым күнүгө 8 саат 12 мүнөттөн иштеп жаткан болсо, аны ушул иштеп жаткан убакытынан 20%ке кыскартып иштегенге туура келип атат. Анда биз маселени чогуу чыгаралы балдар. Келгиле, маселени эки жол менен чыгарып көрөлү. Маселени чыгарыш үчүн А дегенде 20%ти санга айландырып алалы. Санга айландырганда билесиңер, 20% бул 100дөн 20га барабар. Эгерде бул 100дөн 20 бөлчөгүн ондук бөлчөгкө айландырган болсо, 0,100дөн 20га барабар. Эми 12 мүнөттү саатка айландыралы. 12 мүнөт бул 1 сааттын 12 бөлүгү да, башкача айтканда саатыбыз 60га барабар болсо, анда 60тан 12ге барабар болуп калат 12 мүнөттү саатка айландыра турган болсок. Эми 12ни кайра 60га бөлө турган болсок, 0,100дөн 2 саатка барабар болот. Саатка барабар болот. Эми 0,100дөн 20ны көбөйтөлү 8,2ге. Башкача айтканда, Бегайым 8,2 сааттын 20%-ин таап алышыбыз керек да, ал дегенде. Себеби биз 8,2 сааттан 20% кемирээк иштегенин табышыбыз керек болуп атат. Анда 0,100дөн 20ны көбөйтүшүбүз керек 8,2ге. Эгерде биз муну көбөйтө турган болсок, 1,100дөн 64 саатка барабар болот экен. Анда эмне кылабыз? 8,2 сааттан кемитебиз 1,100дөн 64 саатты. Анда бул барабар болот 6,100дөн 56 саатка. Эми ушул эле маселени экинчи жол менен чыгарып көрөлүчү балдар. Анда кантип экинчи жолдо кандай деп чыгарабыз? Мейли муну биз биринчи деп коелу. Экинчи жол. Берилген негизги убакытты 100% деп алалы. Анда жаңы убакыт 100%тен 20% кемитүүгө. Жалпы берилген убакытты 100% деп алдык. Андан биз 20% кемители, анда бул барабар болду 80%ке. Себеби 20% кемин табышыбыз керек болуп атты эле да. Пропорция түзөлү. 8,2ни бөлөбүз 100гө барабар дейбиз Т бөлүнгөн 80ге. Мында Т изделе турган убакыт. Мейли бул жерге жазып коелу. Т изделе турган убакыт деп. Анда пропорциянын негизги касиетине ылайык эки четки мүчөсүн жана эки ортоңку мүчөсүн көбөйтөрүбүздү билесиңер балдар. Анда кандай кылабыз? Эки ортоңку мүчөсү 100гө көбөйтөлү Тны барабар эки четки мүчөсүн 8,2ге көбөйтөлү 80ди. 100 Т барабар 8,2ге 80ди көбөйтө турган болсок,
келип чыгат балдар 656. Эми бул жерден биз t-ны табалы. T барабар 656 бөлөбүз 100гө. Анда силер ар кандай бүтүн санды 100гө бөлүүнү билесиңер. T барабар 6,156га барабар экен. Эми бул жерден биринчи жана экинчилерди салыштыралычы балдар. Биринчи жол менен чыгарганда деле биз 6,56 деген жоопту алдык. Экинчи жол менен чыгарганда деле 6,56 деген жоопту алдык. Демек бегайым 8,2 саат иштеп аткан болсо, анын 20%-ин таап туруп, 20%-ин тапкандан кийин берилген 8,2ден кемитип салганда 6,56 саат иштей тургандыгы келип чыкты. Мурда ал 8,2 саат иштечү экен. Эми ошондон 20% кем иштеш керек болуп атат. Анда маселеде өзү эле айтып тургандай 20%-ти таап алдык дагы, берилген сааттан кемитип 2 жолдо тең биз 6,56 деген жоопту алдык. Экинчи маселени карайлы. Акыркы текшерүү ишинде 12 окуучу жакшы деген баа алышты. Жакшы баа алгандар 40%-ти түзүп, ал эми орто баа алгандар 30%-ти түзгөн болсо, алардын саны канча? Бул маселени чыгарыш үчүн орто баа алган окуучулардын санын S деген тамга менен белгилейли. Анда пропорция түзөлү. Пропорциябыз 12 бөлүнгөн 40га барабар S бөлүнгөн 30га. Пропорциянын негизги касиетин эске алып чыгарсак, S барабар 9га. Демек бул жерден жооп 9 деген сан келип чыгат экен балдар. Анда маселенин жообу боюнча орто баа алгандардын саны 9 болот экен. 123 маселенин бирөөнү чыгарганга аракет кылып көрөлү. Мен анда 4-чүнү чыгаралы деп силерге сунуштайм балдар. Келгиле 4-чүнү чогуу чыгаралы. Кум дөбө айылындагы 36 үйдө эчки багылат. Алар бардык үйлөрдүн 24%-ин түзөт. Демек бир айылда 36 үйдө эчки багылат экен, ушул 36 үй берилген жалпы үйлөрдүн 24%-ин түзөт экен. Түшүнүп отурабыз. Эгерде үйлөрдүн 30%-инде топоздор багылса, анда аларды баккан канча үй бар? Демек биз 30% топоз багыла турган үйлөрдүн санын табабыз балдар. Анда пропорция түзүп иштейли. 36 үйдү 24гө бөлөлү. Жана X деп бул жерде канча үй топоз багылып жаткандыгы белгисиз болгондуктан X менен белгилеп алалы. Анда X'ти 30га бөлөбүз. Анда төмөндөгүдөй пропорция түзүлөт балдар. 36 бөлүнгөн 24 барабар X бөлүнгөн 30. Жанагыдай эле пропорциянын негизги касиетин пайдаланып чыгарсак, анда пропорциянын эки четки жана эки ортоңку мүчөлөрүн көбөйтүп туруп белгисизди тапсак, X'ыбыз 45ке барабар болот экен. Демек 30% топоз баккан үйдүн саны 45ке барабар экен. Жообу 45 түтүн үй бүлө топоз багат экен. Балдар, биз силер менен проценттерди пропорциянын негизинде проценттерди табууну түшүнүш үчүн 3 мисал чыгарып көрдүк. Силер үйдөн 124 номерден 4 мисал турат. Ушунун ичинен өзүңөр аткарыла турган бирөөнү же экөөнү аткарууга аракет кылгыла. Түшүнбөгөн суроолоруңар болсо мага жөнөткүлө балдар. Саламатта калгыла.